Rayonunun Karabağ ayılında Boton Armatov atındağı mektepten koşumça imaratı kurulup bütüp paydalanuğa berilgene turat. Buğay eñeri de okuuçular kubanuuda. Albette kızık bolup jatat. Antkeni biz eski imaratka karanda jaŋı imarat şaarda kurulgandai, şaardagı mektepterdei bolup jatat. İçindegi jılуулук атмосфералары, дубалдардагы чөпү полдор, мындай коюлган өзгөчө нерселер көп болуп жатат биз үчүн. Окуучулардын мынтип кубанганын себеби бар. Анткени кошумча окуу корпусу курулганы мындагы 3 нөмөт менен окуу көйгөйү жоюлду. Балдарга көргөн бул камкордук ата-энелердин ыраазычылыгына да арз болтурат. Биздин ата-энелердин максаты ушул балдарыбыз үчүн жакшы шарттар, жакшы мектептер болсо деп саналып жүргөнбүз. Мына президентибиз Садыр Жапаровдун аткаруу бийлиги, Билим министрлигинин мындай көңүл буруусу менен мына биздин Карабак айылынын orta çeyinde buna Boton Armatov'un mektebi, eski mektebimiz var ve 50 yıl olup kaldı. Şu an canına buna Tatnakay sonun zaman bab mektep düştü. Al emi okul korpusunun kuruluşundan önümdülgün Karajatka mektepten yolu asfaltalı buruş çatkalar menen kozdolup zaman bab olup aylanası tosuldu. Jaşıldandıru işleri de jürüp sporttuk ayanca koşa salındı. Bizim okuçular için, mugalimler için öttü bir jakşı şartta zaman bab az akırgı үлгүдөгү мектеп курулуп, ачылып алдында турат. Мына өзүңүздөргө көрүп турасыздар, жаңы эмеректер келип, азыр курулуп алдында турат да. Бул мектепте биздин Boton Armatov мектебинде көптөгөн алдыңкы окуучулар, райондогу ошо алдыңкы мектептердин бирибиз, окуучуларыбыз көптөгөн жетишкендиктерге жетишүүдө. Бул мектепте буюрса эртең ачылып, жакшы, күчтүү, сапаттуу окуучулар бүтүп чыгат деген ойдомун. Мектептин жаңы имараты чек ара аймактарын кайра калыбына келтирүү иш мерчемдеринин алкагында салынып 16 миллион 327 миң сомго тургузулду. Ал арада Карабак айылында 6 турак жай мамлекет тарабынан жаңыдан курулуп берилди. Элеттин инфратүзүмүн жакшыртууда ички жолдор асфальтталып, айылдын турмушу өз нугуна түшкөн.